Улуттун айырмасын тилден алган, тилибиз бабалардан мурас калган. Өз өлкөң, өз тилиң болгону үчүн кыргызым жашап келет байыртадан. Эне тил ар бир жандын дили болот, эне тил жүрөгүңдүн үнү болот. Билбеген эне тилин маңкурт элип, эл алдына чыгарбаган сүрү болот. Өз тилиңди кыргыз бурба, бөлөк тилде маек курба. Эне тилин чангандарды намыстанткын карап турба. Биз, кыргыздар, кыргызча сүйлөшөлү, эне тилин билбегенди сүрдөтөлү. Кылымдарды каарыткан тилибизди башкага да кызыктырып үйрөтөлү. Кел, кыргызым, кыргызча сүйлөшөлү. Мен жаңылдым, далай ирет жаңылдым. Туура эмес көп иштерге кабылдым. Бир учурда такыр чыгып жарактан, керексиздер арасынан табылдым. Бийиктерге колум сунуп жутундум. Мактап койсо, мен кыйын деп кутурдум. Маңдайыма жазып койгон тагдырдан бир эле эмес, бир нече ирет утулдум. Табамын деп таалайымдын булагын, мүдүрүлүп, жер кучактап куладым. Жакшы тилек колтугам көтөрүп, үзүлбөгөн үмүт жолун уладым. Жаңылыштым, көп өкүндүм, ыйладым. Ташым чыгып, талкаландым, кыйрадым. Бирок деле алпырышып келемин, далилдейм деп асыл жандын чыйрагын. Мен жаралам, кайра баштан жаралам. Мен өзүмдү адал жерден таба алам. Башкалардай мен да Кудай алдына ак жүз кийип, ак жүрөкчөн бара алам.